Бакыт, сизге бир жанагы маалымат боюнча менин коллегам да айтып кетпедиби. Мен Акылбек Үсөнович менен сүйлөшкөм ал Нарын боюнчачы, область боюнча. 25-жылы Кочкор менен Ак Талаага деп атышкан. 25-жылы ошол жака акчаны бөлүп беребиз, анан 26-жылы Нарын шаарына деп. Ошону эске алып койсоңор, тактап айтасыздар анан. Рахмат. Хорошо. Акылбек Үсөнбекович, эгер уккан болсо, айтылган болсо, эгер чечем десе, чечип берем. Микрофонду күйгүзүп айтып коесузбу? Эгерде Акылбек Үсөнбекович бул маалыматты кабары бар болсо, эгерде чечем десе, ушул 2025-жылды бюджет карап атканда ушул Акылбек Үсөнбекович, эми сиздер билесиздер да, негизи бюджетте акыркы кайсы киреше булагы, чыгыша булагы, эң акыркысы Акылбек Үсөнбекович карайт да. Ошого мына карап атканда сиздер менен чогуу айтабыз. Мына азыр айтып кеттим Нарын область боюнча. Бакыт Эргешович, мен Акылбек Үсөнбекович менен 10 күн мурун эле сүйлөштүм, чечебиз деди. Болду. Кочкор менен Ак Тала деди, андан кийин Нарын. Улан Болотбекович, уктуңуз да, мына жооп бар экен, жакшы.